Салам достор, эфирде тамаша рубрикасы. Бүгүн биз бул кичинекей сөйкөнү 100 долларга сатканга аракет кылып көрөбүз. Уксаңыз эже? Алтын сөйкөм ал. 100 доллар эле. 100 доллар албайсызбы? Токтоп турасам эже, түшүп берем, токтоп турсаңыз. Ал сөйкө керек жок. Өзүм 100 долларга алгам. Эсчө, 200 долларга сатып ийсең болот да бунучу. 20 сом албайсызбы анда? 20 сомго да албайсызбы? Эй, стрёмкаңа эжеңе өрүп. Көрөсүңбү? Алтын сөйкөм. Кандай актан алам бер? Актан. Өзүмдүкүчү, өзүм тагын түшчү эже. 20 сомго да албайсызбы? Жок. Жол кире керек болот эже. Жок, эже. Жол кире керек. Жол кире мен келип үйгө кетпеймби? Каяка кетесиң? Үйгө эле 20 сомдук жол кире болчу да. 20 сом берип турасызбы? Же сөйкөнү аласызбы? Жок. Мындай эле берип турасызбы? Дизель сом эле. Токтоп турсаңыз эже, бир мүнөт курсаңызбы? Алтын сөйкө. 42-чи проба. Эмне урда алып сататасыңарбы? Андамы? Оо, сизге какас жарашпат да, мен кап эле женский тагып алгам. Аласызбы эже? Жок. Бир мүнөт кармасаңыз? Кимди алып атасың? Эч ким да албай элем эже. Сен кандай? 100 доллар сөйкөнү 20 сом. Эже үйгө кетиш керекпи, ушул жерде калыш керекпи? 20 сомго эле сатам. Көрдүңүзбү? Алтын. Канча сомдук? Ошо 10 сомдук болсо 10 сомго алыңызчы анда эже. Албайсызбы? Экөө жагарам көрсөңүз? Эмне? 200 долларлык сөйкө. Неге? Кереги жокпу? Достор, өзүңүздөр көргөндөй, көпчүлүк эл сөйкөнү алуудан баш тартты. Айрымдары жөн гана жардам берүү үчүн кол сунушту. Демек, адамдар көчөдөгү сатылган нерселерге ишенип, маани беришпейт деген тыянак чыгарсак болот.